Assalamu alaikum ardaqtuu Tez Kabar kanalının körüşçüleri, kutmandu kününüzdör menen. Biz sizlerge bugün Чүй облусунун Аламидин районунан сатыла турган үйдү көрсөтөбүз. Дарегине көңүл буруңуздар. Бишкек шаарынан сиздер Калинина көчөсү менен Тагарага Чолпон Айтенко көчөсү менен ылдый түшөсүздөр. Жибек жолунан да ылдый түшсөңүздөр, Восток, село Востоктон да өтөсүздөр. Өткөндөн кийин эле оң тарапта Кут Биримдик конушу башталат. Биримдик Кут конушу. Ушул Биримдик Кут конушунун сиздер ошо сектор Б көчөсүнө карап киресиздер. Туугандар азыр эле көрсөткөн чоң жолдун бою менен сиздер сектор Б көчөсү менен бери кирсеңиздер, мынул мечит бар экен. Мечиттен эле бир аз өтөсүздөр. Бул үй сатыла турган үй Биримдик Кут 10-чу көчөсүндө жайлашкан экен. Мунун да адреси да турат. Сиздер кирсеңиздер, мынул 3-чү үй туугандар, кара дарбаза, кара песко блок менен курчалган ушул үй сатууга коюлду. Сатыла турган үйдүн жанына келип калдык. Азыр эле көрсөткөн мынул көчө менен келип туруп 10-чу көчөдөн оң тарапка кайрыласыздар. Сол тараптан 1-чи, 2-чи мынул сатыла турган үй, 3-чү үй туугандар. Номер 57-чү үй. Ээси жанында. Азыр сиздерге маалыматтарын сурайбыз. Сиздер тыңдап угуп туруңуздар. Өтө жакшы салынган, кирпич менен салынган өтө жакшы үй экен. Ичиндеги ремонттор деле жаңы. Саламатсызбы эжеке, кандайсыз? Бул үйдү сатууга койгон экенсиздер, а? Ооба. Участогуңуздар жалпы канча соток чыгат? 4 соток болот. 4 соток, а? Мынул песко блок, кара песко блоктон башталган жерден баштап, мынул бурчка чейин сиздердин участогуңуздар, а? Үй төр жагына салынды. Жүрүңүздөр, анда эмесе кирип үйдү көрсөтүп, андан кийин үй жөнүндө ичинен маалыматтарыны берели сиздерге. Эгерде сиздер жаңы курулуп бүткөн үй издеп жүргөн болсоңуздар, анда ушул үйдү көрсөңүздөр болот. Бул үйүңүздөр канча квадрат метр? 130 квадрат метр. 130 квадрат метр, а? Мынул оң жакта негизи үй төрүнө салынгандыктан хозпостройкалар мынул кире беришине салынды, а? Бир четтен айтып беребиз, мунусу бул жакта туалет, бул жакта көмүрканасы, көмүркана болсо очок кана бар, 3 казан бар. Мына биринчисинде, а? Биринчисинде 3 казан бар. Анда биз мынул очок канадан көрсөтө берели. Бул жерде уже көчкөнгөмөлөр дайындап коюшту да. Мынул угловой болуп 3 казан очогу менен жасалыптыр. Казандар баары калат ушул жерде? Баары калат. Бул песко блоктон экен, үстүлөрүн утеплять этип, мунун да эле бир жакшына карай бир бөлмө кылып койсоңуздар болчудай. Бул жанындагы бөлмө кандай? Летняя кухня. Летняя кухня. Размери экөө окшош элек экен, а? Анда биз мынул үйгө кире берели. Бул күн батыш тарабындагы айнектери, 2 эшиги бар экен. Кайсысынан киребиз үйгө? Сол жактан. Мол эшиктен, а? Бисмилла деп кире берели жанда. Мына бурун эшиктен кирсеңиздер, мынундай ремонт ушундай апапакай болгон, сонун тагырагын айтканда өтө жакшы ремонт болгон үй экен. Бул жерде раковина жана киргенде коноктор колду жууп кире турган раковина экен. Бул прихожка деп коебузбу? Кире бериш, а? Кире бериш. Үстү мынундай натяжной потолок болуптур. Эшиктер мынундай апапакай айнек менен эшиктер коюлган экен. Мынул биринчи бөлмөңүз? Кухня. Кухня. Мына туугандар. Кухня гарнитура. Кенен экен аябай, а? Бул туугандар бир 4.5 же болбосо 5 метрда чыгып калат. Өтө чоң кенен салыныптыр. Бул жагында холодильник, муздаткыч, мынул раковина, газ плита, вытяжка коюла элек экен. Бирок мынул мебелдер баары жаңы окшойт, а? Мына столешницаларды караңыздар. Документтер дагы баары жайында туугандар. Башында эле айтып коелу. Анан туугандар, бул үйгө кошумча варианттар дагы бар экен. Ал варианттарды өзүңүз айтып койсоңуз. Эмне вариант бар? Эмне нерсеге алмашканга? Двухкомнатный квартирага возможно. Шаардын ичинде, э? Шаардын ичинде. Мына биз холл. Мына караңыздар, аябай кенен. Бул жеринде мындай эшик коюлган эмес, арка менен аябай кенен, жарык үстүндө мынул эмесин караңыздар, потолокторун караңыздар, натяжной потолок. Люстралар да өзгөчө коюлуптур, софит лампочкалар дагы коюлуптур. Оң жактагы бөлмөнү көрсөтө берели, бул кандай бөлмө? Ванна, э? Ойбой, бул ваннаңыздар комнатагы, өзүнчө эле бир, э? Үстү натяжной потолок болуптур, Аристон бар экен. Отопление кириптир, бул жака деле, э? Унитаз. Бул жагында мындай раковина коюлуптур. Негизи жашаганга шарт толук экен, э? Бар экен, э, баары.
Kış kısım kanday jılıydı atapleniyanızlar? Jılı boldu. Jılı? Jılı. Çamağınızlarda kança tonna kömür menen çıksa bolot eken? 3 tonna menen. Nojakta uşul daratkanın tuşunda da bir eşik bar eken, munun janında mundandai avtomat şiktir ornotulgan eken. Bul bölmeñizdörçü? Bul zal. Eñ çoñda konok bölme uşul eken mına, karañızlar. Өтө сонун. Бул да натяжной потолок окшойт үстү, э? Мына, матовый натяжной потолоктор экен. Комната аябай чоң тугандар. Узуну 1.8 метр бар. Турасы канча? 3.5 метр чыгат го, 3.5 метр, 3.70. Өтө жакшы. Мына бул полдордагы бүт паркет, ламинаттар болуп, ламинат менен жасалыптыр. Негизи конок аябай сонун. Мына бул киргендери сол тарапта чай даярдай турган столдор менен. Анан айтсаңыз, мына бул мебелдери кандай болот? Кетеби же калабы? Мебелдердин баары калат. Мебелдердин баары калат. Жакшы экен. Кийимдерди да алып чыгып кетмей экен, э? Жакшы. Анда биз кийинки бөлмөлөргө чыга берели. Бул кайра чыкканда холдон кирсеңиздер, бул жагында дагы ошол дивандарды коюп койсоңуздар деле болот экен бул жерге. Угловой диван, телевизорлорду да коюп койсоңуздар болот экен. Оң жагында 2 бөлмө. Bunun birinci bölmesi, bu spalniye olsa gereken bu bölmeler, he? Spalniye. Üstünden bunu unutup, kozdap, ona baykasanızlar mı? Ol granat, aynı şul, şul yerde çoğun kravat, ateneler oktuğu bölümü, çoğun kerevet koyulmak için. O şun için bunu onday olup, sonun bolup casalıptır. Üstünde daha lampçıklar var. Bu komutalarınızda kança kança çıkıp olat? Bir bulacağı 3.5'a 3 çıkat okşayt, he? Bölme. Жакшы экен. Бул күн тие турган тарабында бир айнеги бар экен. Негизи эшиктерде бар апапакай болуп, ремонттагы мындай ак стилде жасалыптыр, бирок обойлору дагы өтө кооз экен. Кийинки бөлмөгө кирсек, бул жаш балдардын уктоочу бөлмөсү экен, э? Детский бөлмө экен. Мына үстүн караңыздар, аябай сонун. Натяжной потолоктор, обойлору дагы өзгөчө гүлдөр менен жасалган экен. Туугандар, силерге үй жөнүндө маалыматты толугу менен көрсөттүк. Сөзсүз түрдө үйдүн чыгыш тарабында жана түндүк тарабында үй чек ара салынган эмес. Тагыраагын айтканда, забордон 50-60 сантиметр ичинде салынган. Ошондуктан эч кандай бир кошунага тоскоолчулук жок. Туугандар, үйдүн баасыны канча деп атасыз? 50 000 доллар. 50 000 доллар түшүрүп бересиздерби? Ооба. Накалуучуларга, э? Документтери баары так. Ооба. Бар. Жакшы экен. Биз чыгып туруп, анда мына бул от жакчу бөлмөсүн да көрсөтүп коёлу. Негизги үйдүн жылыта турган системасын да көрсөтөлү. Бунусу мына бул оң жактагы туугандар, эшик, экинчи эшиктен киргендер. Бул жерде ошол үйдү жылыта турган меш да коюлган экен мына. Кышкысын жакшы жылыйт деп айттыңыз, э? Муну астында кандай эмеси барбы? Бул жакта баягы мотор суу. Жакшы экен, баягы аварийный вентилдер бүтүшүн ичинде, э? Жакшы экен, топкасы деле отдельно баягы үйдө ыш толбойт экен, э? Мул үйдүн оң жактарында эмне бар? Бул жагында бир боштондук экен. Кире турган жер турбайбы бул жер, э? Үйдүн үстүндө туугандар, мына бул суу кете турган түтүктөр коюлган. Мына бул фронтондору дагы бүтүптүр. Негизи үйдүн сыртыны бир сыра кумшубак менен же болбосо бир декор менен жасап алсаңыздар, үйдүн ичи толугу менен бүтүптүр. Арт жактарын да көрсөтүп коёлу. Бул арт жагында мындай кошунага тийип калган эмес. Арада мындай бир 1 метр, даже 1.5 метрден көбүрөөк орундук ташталган экен. Жакшы. Дагы кошумча сөздөрүңүз барбы айта турган? Үй жакшы салынган, өзүбүз үчүн салынган. Ошол тилекке каршы акча керек болгон үчүн сатып жатабыз. Сатып жатасыздар, э? Бул бүткөнүнө канча жыл болуп калды? 1 жыл болду. 1 жыл болду, э? Бүт нөлдөн баштап жаңы салынганбы? Ооба, өзүбүз салдык. Өзүбүз үчүн салынган. Өзүңүздөр үчүн салгансыз, э? Ичинде материал ремонттордон өтө сапаттуу жакшы болуптур, э? Бул жагында дагы туугандар 1 метрге жакын орундук бар. Деги бир адам бата тургандай десек да болот. Мына бул жагында дагы кошунага тийип калган эмес. Ушул үйдү көрүңүздөр. Эгерде жаккан болсо экран астындагы
номерлерге чалып байланыш көрсөңүздөр болот. Жайгашкан жери жакшы. Мектеп садиктери, бул жерде садиктер бар экен, бала бакчалар. Бирок мектеп мына кошуна айылында бар экен. Мына үстүндө мындай металл черепица менен жашыл түстө ушинтип жабылган конверт үй экен. Саламатта туруңуздар анда туугандар. Жаккан болсо каналга лайктан коюп подписка кылып койгонду унутпаңыздар.